Баевка бийлик жана соттор берген көрсөтмөмдөн баш тартпайм. Атажурт партиясынын лидери, кысын лидери Камчыбек Ташиев интернетке тараган аудио жазууну Өмүрбек Текебаевдин ишин туура эмес жакка бургусу келгендердин иши экенин Супер КГ порталына 14 августта билдирди. Биринчиден адамдын артынан сая түшүп, ошентип жаздырганы адепсиз жана мыйзамсыз. Бул Өмүрбек Текебаевдин ишин туура эмес жакка бургусу келген кызыктар тараптын иши. Экинчиден Текебаевдин сотунда берген көрсөтмөмдү толук колдойм. Анда 21, 22, 23 декабрь күндөрү Текебаев менен кантип жолугуштум деген суроого гана жооп бергем. Сотто берген жообумду бурмалаган жокмун. Ал эми Азимбек Бекназаров экөөбүздүн сөзүбүздү кыркылап, кошкулап, айтор кандай жасагандарын билбейм. Жасап туруп терс жагынан көрсөтөбүз дегендердин ою оңунан чыкпайт. Азимбек Бекназаров экөөбүз көп жолу жолугушуп, ар кыл темада сүйлөшөбүз. Аны кайсы жерде кантип жасашкандарын билбейм, деди Ташиев. Ошондой эле ал Текебаевдин туулган күнүндө белек бергенин кошумчалады. Текебаев айтып жатат: "Чоң бөтөлкө алып келдиң" деп. Мен ачык айтайын, ал менин эсимде жок экен. Бирок ага 23 декабрда белек бергем. Белек бериш жөнөкөй эле нерсе да, баарын эстеп жүрүш кыйын. Ал белек Текебаев үчүн баалуу болуп сактап койсо керек. Ал айткан нерсе туура болушу мүмкүн, деди. Айта кетсек, 13 август күнү интернетке Азимбек Бекназаров менен Камчыбек Ташиевдин үнүнө окшогон адамдардын Өмүрбек Текебаевдин сотундагы көрсөтмөлөр тууралуу чай үстүндө сүйлөшүүсү жазылган аудио тараган. Анда Ташиевдин үнүнө окшогон адамдан: "Мага кат жазып жибериптир. Камчыка, 22-синде билесиңдер, менин туулган күнүм болгон. Сенин эсиңдеби?" дейт. "Келип мени куттуктап бир вино берген элең 23-үндө" деп. "Эсимде жок. Ай, вино бергенимди, куттуктаганымды. Мен никогда аны куттуктаган эмесмин туулган күнү менен" деп айтканын угууга болот. Текебаев болсо бүгүнкү сотто Азимбек Бекназаров менен Камчыбек Ташиевдин сүйлөшүүсү делген аудио жазуу боюнча комментарий берип, ал аудио монтаж болушу мүмкүн экенин айтты. Бишкектин райондор аралык соту БШКнын Текебаевди мамлекеттик тил сынагына катыштырбоо чечими күчүндө калтырылды. 14 августта Бишкектин райондор аралык соту борбордук шайлоо комиссиясынын президентке талапкерлигин койгон Өмүрбек Текебаевди мамлекеттик тил сынагына катыштырбоо чечимин күчүндө калтырды. Текебаевдин жактоочулары БШКнын буга чейинки Текебаевди тил сынагына катыштырбоо чечимин канааттандырбоо үчүн сотко кайрылган эле. Айта кетсек, 10 августта БШКнын отурумунда Текебаевдин тил сынагына катыштырбоо чечими кабыл алынган. 8 августта жогорку сот президентке талапкер Өмүрбек Текебаевди тил сынагына катыштыруу боюнча Бишкек шаардык райондор аралык сотунун чечимин күчүндө калтырган. Атамекен партиясынын юристи Талайгүл Токтокунова: "Бишкек шаардын райондор аралык соту борбордук шайлоо комиссиясынын Өмүрбек Текебаевдин мамлекеттик тил сынагына катыштыруу маселесин кароону милдеттендирди" деп билдирген болчу. БШК сот Текебаевди тил сынагына катыштыруу маселесин кароого милдеттендирген жок. Болгону БШК аракет көргөн эмес деп тапты, деп билдирүү тараткан.